аттанган туған жер үшін, аттанган тұтман ел үшін. Гүл қойып ескерилаба, улуңар жокерер үшін. Естелик жанына келип, энелер тыйла багыла, улуңар тир биз менен сезимди кыйна багыла. Жан берип канду кармаштан, кайткан жок кайра батыштан. Эстелик болду эмалар, түбөлүк оттой жанышкан. Эстелик жанына келип, энелер тыйла багыла, улуңар тир турбайбы, сезимди кыйна багыла. Сушуп таңды атарда, узатып күндү батарда. Түбөлүк тири турушат, улуңар биздин катарда. Эстелик жанына келип, энелер тыйла багыла, улуңар тир биз менен сезимди кыйна багыла. Эстелик жанына келип, энелер тыйла багыла, улуңар тир биз менен сезимди кыйна багыла. Совершил бессмертный, легендарный, никуда не денешься, солдат. На фотографии в газете нечетко изображены бойцы, еще почти что дети, герои мировой войны. Они снимались перед боем в обнимку четверо у рва. И было небо голубое, была зеленая трава. Никто не знает их фамилий, о них ни песен нет, ни книг. Здесь чей-то сын и чей-то милый, и чей-то первый ученик. Они легли на поле боя, жить начинавшие едва. И было небо голубое, была зеленая трава. Забыть тот горький год не близкий мы никогда бы не смогли. По всей России обелиски, как души, рвутся из земли. Они прикрыли жизнь собой, жить начинавшие едва. Чтоб было небо голубое, была зеленая трава. Страшный час в бою, час ожидания, атаки, снег минами, разрыв. И умирает друг, ходит мимо, сейчас настанет мой черед. За мной одним идет охота, что я притягиваю мины. Разрыв, и лейтенант хрипит. Идет через траншеи окоченевшая вражда, рявящая шеи.
Был солдат на небывалой войне, на дорогах только во сне. День победы отступал он, и в атаку день победы. И ни разу, ни слезинки из глаз он устал. Здравствуйте, дорогие земляки, делегацию Кыргызской республики. Эти люди специально приехали почтить память, поклониться героям, павшим в боях у разъезда Дубосекова, а также посадить ели, привезенные на нашу землю из Кыргызской республики. Разрешите митинг, посвященный этому событию, объявить открытым. Заместитель главы администрации Волоколамского муниципального района Елена Васильевна Крестинина. Мы рады приветствовать вас на нашей щедрой русской земле, в нашем Волоколамском подмосковном крае. Здесь проходили ожесточенные бои, и 70 лет тому назад мы разгромили здесь, рядом с Москвой, фашистов. И это благодаря нашему общему делу, общей любви к нашей земле, матушке. Неважно, какой ты национальности, важно, на какой планете, что мы с вами все живем, на нашей дорогой планете Земля. И я хочу сказать, что в нашем Волоколамске чтут подвиги наших отцов и дедов. И никакие враги нам не запретят любить нашу Родину, любить вас, дорогие гости, потому что когда спиной и защищали нашу столицу Москва, мы им то, чтобы мы с вами жили, чтобы мы с вами радовались этому солнцу. Поэтому огромное вам спасибо, что вы не забываете своих земляков, приезжаете к нам сюда, в Волоколамскую землю. Они будут подрастать, и наша дружба с вами будет каждый раз расти и крепнуть. Дорогие ветераны, дорогие волоколамцы, дорогие соотечественники. Сегодня я считаю великим духовным днем. Почему? Потому что сегодня, наверное, на этой святой земле, где окреплена кровью солдат, советских солдат, в том числе доблестных сыновей Кыргызстана, кыргызская земля, наверное, оставляет здесь часть души, которая впитала в себя вот этот грунт кыргызской земли, которая была привезена, и те же стволы тяньшанской ели. Уважаемые друзья, позвольте от имени кыргызской диаспоры города Москвы и Московской области поблагодарить администрацию этого района и делегацию Кыргызстана, которая сегодня здесь присутствует, за то, что организовали такое непростое мероприятие, непростое время. Мы, кыргызстанцы, которые здесь проживают, горды тем, что здесь похоронены наши отцы и деды, защищая, лежит наши отцы и деды, защищая нашу столицу, столицу Советского Союза, города Москвы и эту землю. Советский Союз был это общий наш дом, общая наша страна. Гордо чтим память
и очень благодарны. Спасибо вам большое. Уважаемые россияне, дорогие земляки, 41 год, когда внезапно напала фашистская Германия, Советский Союз, был очень тяжелым. Наши войска отступали, и тогда Сталин дал поручение сформировать дивизию из горцев и 316-ю стрелковую дивизию сформировал военный комиссар Кыргызской республики Иван Васильевич Панфилов. И он сам со своей этой дивизией прибыл сюда защищать подступы Москвы. И сегодня, конечно, очень тяжело представлять те роковые для страны дни. И тогда вместе с солдатами, воинами, 18-20-летними парнями прибыл Гомер 20 века, Манасчы Саякбай Каралаев. Об этом вспоминали панфиловцы. Об этом есть песня, где говорится: наши отцы ради того, чтобы мы жили нормально, много писали о 28 Панфилов. Когда уже прошло 70 лет с той самой роковой битвы, воздаяние памяти наших героев. Многонациональная Панфиловская дивизия во главе с военным комиссаром Киргизии генерал-майором Панфиловым. 13 тысяч горцев, русских, украинцев, казахов, киргизов прибыли сюда, под Волоколамск, и заняли оборону протяженностью 40 километров. Против Панфиловской дивизии враг бросил 4 отборных дивизии. В течение 2 недель воины-панфиловцы вели ожесточенные бои, не дали возможность фашистам прорваться к столице нашей Родины, Москвы. 9 тысяч воинов Панфиловской дивизии пали на нашей Волоколамской земле. И волоколамцы с честью сохраняют память о тех, которые пали на нашей Волоколамской земле. Сейчас на нашей Волоколамской земле находятся 72 братские могилы, в которых похоронены более 18 тысяч советских воинов, в том числе сотни воинов-панфиловцев, уроженцев Киргизии, Казахстана и других бывших союзных республик. Так сказал впоследствии командующий 16-й панфиловцы, даваторцы, кавалеристы, артиллеристы не дали врагу прорваться к столице нашей, в числе и в контрнаступлении перешла Панфиловская дивизия. Волоколамцы.
Москвада кыргыздар диаспорасынын мүчөлөрү ушул Волоколамскага келип, Дубосеко айылында 28 батыр курман болгон жерине келип, Кыргызстандан келген делегаттар менен бул жерде Волоколамскада жашап аткан кыргыз Волоколамскада жашап аткан Волоколамсктын элдери менен кошулуп Кыргызстандан келген Тянь-Шань карагайларын отургузуп атабыз. Бул 28 батырга 28 карагай отургузулуп атат. Бул да болсо ошол уюштуруучулардын чоң аракети, ошол кыргыз элибиздин өсүп өнүгүшүнө чоң салым кошот деп ишенебиз. Анан дагы айтайын дегеним, Советтер Союзу деген мамлекет үчүн ушул жердеги ата бабаларыбыз батырлык менен ушул жерде курман болушуп, ушул Советтер Союзунун борбору Москваны коргоп жанын беришкен. Ошон үчүн Советтер Союзу деген мамлекет болбосо дагы биз ошол мамлекетте жашап аткандай бул жерде ушул аталарыбыз менен сыймыктанып, окуп, иштеп, ийгиликтүү жүрөбүз деп ишендирип кетем. Мына бүтсүнбү? Жатқан ата-бабаларға, шейит болған ата-бабаларға, түндік менен түштіктің ортасында жатқан ата-бабаларға, жалпы марқұмдарға, пайғамбарларға, олия аталарға бағышталсын. Жатқан жерлері жайлы болып, топырағы торқы болып, өзлерінің рухтары менен арып келуімізге күч, дем болып, бағыт болып берсін. Жатқан жері жайлы, топырағы торқы болсын. Мы, члены московской кыргызской диаспоры, сегодня участвуем в мероприятии, посвященное 28 панфиловцам. Мы сегодня вместе с делегацией из Кыргызстана и с жителями Волоколамска сажаем здесь, на земле Волоколамске, саженцы, привезенные из Кыргызстана, 28 тяньшанских елей. Но этот день очень знаменателен и очень важный день, потому что наши отцы и деды, которые героически погибли здесь, мы и жители Волоколамска чтят. Мы очень горды тем, что они отдали свою жизнь, защищая столицу Советского Союза, город Москва. Хотя на карте мира не существует такой страны, но мы в душе живем в этой стране и считаем себя гражданами этой страны. И все члены нашей диаспоры гордо живем и трудимся в благо Кыргызстана. Мына бүгін 28 февральда 2012 жылдың Кыргызстандан атайын алып келген Тянь-Шань карагайларынын 28 көчөтүн ушул 28 баатырдын жаткан жерине тигип атабыз. Бул мындан 70 жыл мурда ушул Дубосековада Москваны төшү менен тоскон биздин баатырлардын жаткан жери. 41 жылы ушул Кыргыздын баатыр жигиттеринен атайын түзүлгөн дивизия Кыргызстан менен Казакстандын жигиттеринен чогултулган экен. Анан ошол дивизияны Кыргызстандагы аскер комиссары Панфилов өзү жетектеп келип, анан өзү дагы ушул жерде кайтыш болгонда, анан ушул жерде 9000 адам, 9020
жашка жаңы чыгып чыкпаган балдар кайтыш болгонда, анан алардын ичинен 28-ине Советтер Союзунун баатыры деген наам берилген, калгандарына дагы ар кандай медальдар, ордендер менен сыйланган. Бирок ошол бир нече айда Белоруссиядан Москвага чейин жетип келген немистердин, фашисттердин мизин мына ушул жерден кайтарган, биринчи болуп төшүн тоскон кыргыздын жигиттери болгон биздин аталарыбыз, биздин агаларыбыз. Мен ойлойм, ушул аталардын жаткан жери жаннаттан болсун. Биз Мауреки болбогон сандагы, аз санда болсо дагы 28 карагайды алып келгенибиз ошол кыргыз аталардын аларга кыргыз жеринин топурагы салынбай калган. Топуракты ушул бактар аркылуу келип, ошол аталардын сөөктөрүнө кыргыздын жеринин топурагы бүгүн салынып атат. Мен ойлойм, кыргызда айтат, арбак ыраазы болмойн, Алла ыраазы болбойт деп. Мынакей жылда ушул жерде келип митингдерди өткөзүп, сүрөткө түшүп, интервьюларды берип, биздин улуу муундагылар дагы кетишкен. Бирок момундай болуп Кыргызстандын топурагын, кыргыздын багын алып келип тиккен, бул биринчи жолу болуп атат 70 жылда. Мен ойлойм, ушул карагайлар ушул жерди дагы көркөбөлөп, биздин кийинки муундарга дагы сабак болот деп ойлойм. Крестинина Елена Васильевна, заместитель главы Волоколамского муниципального района. Я хочу сказать, что сегодня еще состоялось одно мероприятие, которое войдет в историю нашего Волоколамского края. Это посадка елей, которых привезли из Киргизской республики. Наверное, сегодня символично. Сегодня 28 февраля. И 28 елей были посажены у могилы воинов, погибших 16 ноября в ту суровую осень, когда здесь в 1941 году проходили ожесточенные бои. И я хочу сказать, что мы с удовольствием приняли инициативу Киргизской республики организовать такую акцию. И наш глава Вячеслав Николаевич Карабанов поддержал и сказал, конечно, мы будем рады, что символичные ели из Киргизии приедут к нам на Волоколамскую землю, и здесь будут подрастать, и с их ростом будет подрастать и наша дружба между Киргизией и Россией. Я хочу сказать, не важно какой ты национальности, важно какой ты человек. И мы живем с вами, еще раз, наверное, я повторяюсь, мы живем на планете Земля, которую мы все люди должны любить и оберегать. Чем люди и народности будут крепче дружить между собой, чем больше они будут уважать историю друг друга, тем лучше и счастливее будут все люди, живущие на нашей планете. И я еще раз благодарю наших братьев из Киргизии, что они помнят вот те события, которые проходили 70 лет назад здесь, под Волоколамском, что они чтут своих отцов и дедов, что дружба между нашими республиками крепнет. И я хочу сказать, что чем дольше это продлится, тем лучше мы все будем жить. Огромное вам за это спасибо. Қайың барбы, қырғызы балта чаппаған, қоқты барбы, қырғыз сөгі жатпаған дейді. Мына ушул жерге атайын келіп, Кыргызстандан отырғызып отқан Тяншан қарағайлары 6 февральда Бишкектен ұзатылды. Қарағайлар болса Ысыкөлден алып келінді. Алып келінгенде мен айта тұрғаным көп, менден мұрынқылар дағы айтты, мен айтайын дегенім ушул жердің диаспорасына, ушул жердің посольствосына, ушул бұл жердің елчisi Чыналиев, Улук Мырза, Кожомжаровичке, анын тегерегинде чоң иштеген посольствонун адамдарына, бул жердеги райондун акими болгон Карабанов Вячеслав Николаевичке, жалпы кыргыздын жөн эле ушул жерге мигрант болуп келген азаматтарына ыраазычылык билдиребиз. Көп кыйынчылык болду. Муну өткөрүү оңой эмес экен. Сити санитарный надзор дегени бар экен.
ошону менен көпкө кармалып калды. Бирок ушул адамдардын жардамы менен, ушул адамдардын көмөктөштүгү менен ушул карагайлар бүгүн ушул жерде отургузулуп атат. Тиги дастан бар Айкөл Манаста. Ошондо мындай деп айтылат. Кыргын таап, кыраан эрлер канчалаган, кыйрында бөтөн элдин жайын алган. Кырылып сан миң колдон айрылса да, кылымга эр Манас деп аты калган дейт. Кыргыз баласы ар убакта акыйкат үчүн, арулук үчүн, эли жери үчүн, мекен үчүн кан төгүп келген. Ушул жерде гана эмес, өзүбүздүн жерибизде болобу, илгерки Чыңгыз хандын убагында болобу, кийин Атилла хандын убагында болобу, мекен үчүн эр жүрөк, кыргыз өзү беттегенин бербеген жоокер экенин далилдеген эл. Кыргыздын менталитети эки нерседен гана турат деп ойлойм. Мунун бири мунун баатырдыгы, экинчиси болсо анын айкөлдүгү. Биз элге, адамзатка өзүбүздүн баатырдыгыбызды көргөздүк. Ал кандай баатырлык? Эки жолу революция болду. Эми биз адамзатка, элге мына кече Москвада орнотулган Айкөл атабыздын эстелиги, адамзатка биз кыргыздын улуу күчү, улуу куралы болгон айкөлдүктү таратышыбыз керек. Адамдардын улутуна карабай, динине карабай, тилине карабай биригүү убактысы келди деп эсептейм. Ошондуктан мунабул биздин кадамыбыз. Ушул жерге Россияда жашап жүргөн мигранттар болобу, Россияда жашап кеткен ушул жерде биздин аттын туягындай жерде 6 адамдын сөөгү жатат дейт. Ушул Россияда Енисей, Алтайдан баштап ушул жерлердин бардыгында биздин ата-бабалардын сөөктөрү жатат. Бул чындык. Муну биз эч качан тана албайбыз. Ошондуктан ошолордун дагы арбагы ыраазы болсун деп. Арбак ыраазы болмойун тирүүнүн иши жүрбөйт дейт. Ошондуктан жалпы Кыргызстандын элинин атынан, Кыргызстандын ушул жерде көзөтүп кеткен шейит болгон аталар бирөөнүн тайекеси, бирөөнүн жээни, бирөөнүн бөлөсү кудасы, кыргыз алакандай эле бир уч элбиз. Бирок ушул уютку эл, кыргыз эл уютку эл. Дүйнөдөгү жана да башка элдердин бардыгын уюта турган улуу күчү бар. Ал улуу күчү Манас атамдын айкөлдүгү, кулаалы таптап куш кылган, курама жыйнап журт кылган. Мына ошол курама жыйнап бүгүн дүйнө эли биригиш керек. Ошондуктан биздин бүгүнкү таштаган кадамыбыз кандайдыр бир адамдардын, ушул жердеги адамдардын, жана дагы Кыргызстанда жашап аткан адамдардын, бу жердеги мигранттардын, ошолордун жан дүйнөсүнө кандайдыр бир бүлүк салып, ошону ойлонто турган кадамыбыз болсун дейбиз. Эс тутум жоголгондо адам маңкурт болот. Маңкурт болбойлу элим. Маңкурт болбойлу ушундай өткөн эрдиктерди, ата-бабалардын улуу рухтарын эстеп жүрүү ар кимибиздин мойнубуздагы парзыбыз деп эсептейм. Ошондуктан ата-бабаларыбыз жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку болсун. Бир ай мурда Бишкектен, Кыргызстандан белгилүү актер Акылбек Мураталиев келип, ушу элчиге кирип, ушул Россия жергесинде каза болгон ата-бабаларыбыздын арбагына эскерип Куран окутуп, ушул Волоколамск районундагы 28 панфиловчулардын эстелигине келип, 28 Тянь-Шань Тянь-Шань арчасын отургузуп, эскерүү иш-чарасын өткөрөлү деп сунуштаган эле. Ошол күндөн баштап элчилик колго алып, ушул адамдардын сунушун колдоп, андан тышкары ушу Москва шаары же Москва областынын дагы кыргызстандык мекендештерибиз, алардын диаспоралардын башчылары ушул идеяны колдоп, мына бүгүнкү күндө ушул жерде ата-бабаларыбызды эскерип Куран окуп, 28 панфиловчуга 28 арча тегип, салтанаттуу иш-чара бүгүн өткөрүп отурабыз.